Саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар. Бүгүн биздин өтө турган темабыз Paint графикалык редактору. Сабакты баштардан мурда балдар бир ой жүгүртүп көрөлү. Силер бул жерде фамилияларды жана аттарды көрүптүрөсүңөр. Капар Айтиев, Асатилла Тешебаев, Теодор Герцен, Азамат Жаналиев, Леонардо да Винчи, Юристанбек Шыбаев, Василий Чуйков, Тургунбай Садыков. Булар кимдер деп ой жүгүртүп көрөлүчү? Булар сүрөтчүлөр. Дүйнөгө белгилүү болгон азыркы замандап жана өткөн кылымдардагы сүрөтчүлөр болуп эсептелет. Демек, Paint графикалык редактор бул сүрөт тартуу үчүн колдонулуучу программа экен. Бүгүнкү сабактын максаты. Демек, Paint графикалык редактору жөнүндө маалымат аласыңар, Paint'тин инструменттери менен таанышасыңар. Ошондой эле берилген темада сүрөт тартып, өз ойлоруңар менен бөлүшө аласыңар. Компьютерде иштөө эрежелерин туура сактап иштейсиңер деп ишенемин. Анда эмесе Paint графикалык редактору жөнүндө видеого көңүл бурабыз. Paint программасында иштөө үчүн Paint ишке киргизебиз. Paint'ти Pusk, стандартный жана Paint. Мен иштөө оңой болуш үчүн рабочий столго чыгарып койдум. Paint ишке киргизгенибизде ушул эки терезе чыгат. Биринчи терезе бул сүрөт тартуучу аймак акпарат, башкача айтканда ошондой эле бул инструменттер панели. Сүрөт тартканда кадимки колго тарткандай эле карандаш жана кисти менен тартсак болот. Карандаш бул жерден карандаштын жоондугу жана ошондой эле карандаштын түсүн тандап алабыз. Цвет 1 бул карандаштын, ушул биз алган карандаштын түрү, түсү. Сүрөт тартып баштайбыз. Ал үчүн мыштын сол жагын басып, кое бербестен туруп, кадимки сүрөт тарткандай эле кыймыл аракет менен тартабыз. Эми кийинки инструмент бул кисти. Кистинин бул жерде 9 түрү бар. Кистинин түрүн тандап, кистинин жоондугун тандайбыз жана кистинин цветин тандайбыз. Жана мыштын сол жагын кое бербестен туруп, сүрөтүбүздү тартып баштадык. Мынакей биздин дарактын элеси чыкты. Эми ушул даракка биз боеп чыгышыбыз керек. Ал үчүн бизге жардамга мына жердеги заливка деген инструмент жардамга келет. Заливка бул жерде свет тандайбыз жана ошондой эле керектүү жерге келип мыштын сол жагын бассак жалпы боек койду. Заливка эми бул дарактын төмөн жагын боешубуз керек. Түз свет бирде тандалат жана боек коебуз. Эми карандаш биз могу жерге сүрөт тартайлы деп мындай сүрөт тарттык. Бирок могу жерде биз ачык калды. Заливка куюп көрөлү. Түз тандап койдук. Эмне болду? Жалпы барактын боеп койду. Ал үчүн эгерде сүрөт тартканда мондай ачык жер калган болсо, кичинекей ачык жер калган болсо деле жалпы фонду боеп койду. Артка кайтуу үчүн Ctrl плюс Z клавишасын басабыз. Эми ушул объект бизге ашыкча болуп калды. Ал үчүн биз эмне кылабыз? Бизге жардамга ластик. Бул өчүргүч жардамга келет. Эми ушул жерден көңүл бурчу нерсе светеги бул ластиктин түсү. Эгерде биздин фонубуз ак болсо, светегибиз ак боюнча калыш керек. Мынакей биз өчүрүп баштадык. Мыштын сол жагын басып өчүрүүнү баштадык. Эгерде светегибиз башка түстө болуп калган болсо, мынакей өчүрүүчү көрүңөр балдар, бул свет кызыл түстө болуп калды. Биздин светегибиз кандай түстө болуш керек эле? Ак түс менен өчүрүшүбүз керек. Ошондой эле бизде сүрөт тартуу үчүн мына жердеги фигуралардын жардамы менен дагы тартсак болот. Мисалы үчүн булутту тандадым. Бул жерден контур жана заливка деген эки инструмент да бар. Булут кошош тандадым. Цвет 1 булуттун сырткы контуру, цвет 2 ичиндеги боёгу жана сыяктуу эле. Мынакей мыштын сол жагын басып, кое бербестен тартуу аркылуу биз сүрөт
тарта алдык. Эми кийинки инструмент бул А деген жазуусу бар турат. Бул текст жазуучу инструмент. Текст жазуучу мына бизде дагы бир кошумча терезе пайда болду. Бул биз мурда Word-да иштеп жүргөндөй эле панелдер, мисалы үчүн дарак деп жазып койдум. Цвет 1 ушул дарактын жазуунун түсү, а цвет 2 ушул 4 бурчтук тик бурчтуктун ичин боеп турган. Кайра артка кайтуу үчүн биз мына главная дегенди басып коебуз. Кичирейтип мыштын сол жагын кармап керектүү жерге алып барып койсок болот. Балдар, ушинтип биз сүрөт тартсак болот. Бул Paint графикалык редакторунун иштөө. Биз Paint'те иштөөнү түшүндүк окшойт, анда эмесе силерге тапшырма. Ушул мен силерге 4 карточканы бердим. Ушул карточкадагы сүрөттөрдү аткарып көрөсүңөр. Биринчи каалаган бирөөсүн гана тандайсыңар. Мынакей мышык тартыш үчүн биз фигуралардын жардамында тартсак болот. Авал, 3 бурчтук жана ушул тегерек. Ал эми гүлдөрдү жана мына мурутчаларын биз колдо сызсак болот. Кааласаңар ушул мышыкты тартып боегула. Андан кийинки биз бул мамалакты тартабыз. Сулук жана мышыкты тартып боеп аткарып көргүлө. Эгерде Paint'ти жакшы түшүнгөн болсоңор, ушул тапшырмаларды аткара аласыңар. Эми силерге балдар үйгө тапшырма. Мен жана компьютер деген темада сүрөт тартып, WhatsApp номерин WhatsApp группага жазып, фамилияңарды кошот жөнөтөсүңөр. Сабакка көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.